Могу азыр матрица. Жана матрицаны сурап, матрица деп атпайбы? Матрица. Могу 1. 15 болгондо 1 бияка түшөт. 5 бияка түшөт. Түшүндүкпү? 6 бияка түшөт. 2 өзүнүн ордуна түшөт. 1 дайыма бул жактан башталат. 9. Бүт бардык нерсе 9га келип тогошот. Түшүндүкпү? Бардык нерсе 9га, жыл деле 9га, күн деле 9га, матрица 9га. Ошондо кыргыздын сандарына келе турган болсок 9га келип тоголоктойт. Дайыма бирлеп, жетилеп, үчтөп сандар укмушу сонун иштейт да. Так, 3 бар. Эми бул жерде көрдүк, 7 жок, 8 жок, 9 жок. Бул жаман эмес, жакшы эмес. Эгер биздин матрицабыз толук болгондо биз жокпуз деп элестетиңиз. Эгер биз толуктай турган болсок, ошон үчүн толук болбогон үчүн, идеальный болбогон үчүн жашоо кармалып турат. Түшүндүкпү? Бул жаман эмес, жакшы эмес. Мындай алдык. Түшүнүктүү болуп атат, 15.06.2003. Эми бул жерде өзүңдүн жеке жылың дагы бар. Жылды бул жерден эле сразу эсептеп чыгарабыз. Аны биз эсептейбиз. Бардыгын кошуп келип туруп чыгарып коебуз. Бул сиздин жеке жылыңыз болуп келет да. Эми бул жерде эмне кылабыз? Могул эмнени берип атат матрица? Эң маанилүү. Нургуз кандай кыз? Өзү үчүн жооп бере алчу кыз. Бирөө үчүн жоопкерчиликти ала албайт. Бирөө үчүн чечим чыгарбайт. Сразу муну алабыз. Могу датаны көргөндө эле көрүп туруп эле бул адамдын кандай экенин билебиз, бирок биз мынтебиз. Мен андай эмесмин, бирок могулар ошондой дей беребиз да. Сразу эле өзүнүн компетенцияны алабыз. Мисалы, мен жумушка Нургузду алып атам. Алсам кандай иштейт, мен уже билем бул адамды. Могу дата менен эле. Ал кандай болот? Ооба, түшүнүгү 100%. Жан дүйнөсү бай. Жан дүйнөсү бай, көкүрөгү толук. Бул жерде эмнени билдирет? Жан дүйнөсү бай дегенде бул жанагы ачкөз, сараң, кызганыч, зависть деп коет го. Зависть бүт баарыбызда бар. Бирок кээ бирөөнүкү жүзүнө чыгып кетет эмеспи? Бул жан дүйнөсү бай болгондо мындай акыры бай деп белгизет да. Бул жер топук. Бул ошону белгизет. Анан түшүнүү бар. Бул абдан жакшы. Эми бул жерге келгенде 1 да айттык, 3 да айттык. 3 бул талдоо, анализ. Биз баарыбыз анализ кылып жашайбыз. Баарыбызда анализ бар, анализ кылып оокат кылабыз. Бирок моментте анализ жок. Моменте азыр могу жерге суроо бериш керек болсо, же болбосо азыр могу проектти чечим чыгара кал десе, анализ иштебейт. Жарым сааттан кийин же 2 күндөн кийин монтип койсо болот, тигинтип койсо болот деп айта беребиз да. Могу жок болгондо. Бул жок болгондо анализди момент бере албайсыз, көп жаңылышып кетесиз могунун жоктугунан. Бул кызда бул ана бар. Эми 5. Бардык нерсе 5тен башталат. Бул зат, бул тил, коммуникация, бул көбөйтүүчү энергия. 5 менен бияка да кетебиз, бияка да кетебиз, бияка дагы кетебиз. Нуркызда бир гана максат койгонду билбейт. Жок, максатсыз жашайт. Максатты баарыбыз коебуз. Барам, келем, машина сатып аламан чи дей беребиз да. Биз максат менен, мечта менен, максатты цель менен алмаштыра беребиз. Жашоодо ушинтип жашайбыз. Максатың эмне экенин билбейсиң, целиң эмне койгон тек жака 5 жылдык максатың, 2 жылдык максатың менен азыр сен эмнени хочуш билбейсиң. Аралаштырып жашайбыз да. Ошол нерсе турат. Бул бизди артка тартат. Бул менин кемчилигим. Мисалы, ал кандай иштейт? Нуркыз 2025 жылы 11 ноябрдын 11-inde Toyota машина Camry алат. Всё. Ошону кое албайт. Машина алыш керек эле, алайын деген оюм бар эле, анан кылыш керек эле менен жүрөт. Конкретика жок. Түшүндүк да. Эгерде могу жерге 4тү койсо, машина койду, максат бар. Путешествие дагы ушундай эле бир датаны койсо, точно бар. Кесип тандоого келгенде мен оператор. Же мен мобилограф. Четко могу жерге 4тү коюш керек. Кемчилигиң максат коюу. Билбейсиң. Ушуну иштеп чыгышыбыз керек. Муну кантип иштетип чыгабыз? Өзүңдүн жеке 4-чү жылың бар. Год 4. Ушул жылы 100дөн 400ге чейин максат жазабыз. Анан ошондо сезебиз максат коюу кандай экен. Мисалы, сетевой компанияларга барганда үйрөтөт кадимкидей.
же болбосо бизнеске, строение бизнеске барганда кайзен планирование ошол жактан үйрөтөт. А биз баарыбыз максат коюп жашайбыз, бирок ал чындыгы максат эмес. Түшүндүкпү? Жанагы төрттөрдүкүндөй. Мисалы төрттөрдүн энергиясына келгенде буларда ежесекундно максат. Басып барат эле моуну креативно, моуну көрүп турат, муну минтип турат. Анан видениясы бар. Эртеңки мондай болот, эртең мондай стилде болот деп бүт баарын билет да. Бирок ал төрткө гана тиешелүү. Бул ошол энергия жок. Ушул энергия жок. Биз ушуну иштеп чыгышыбыз керек. Туура максат койгондо. Прям максатты жазышың керек четко. Ошондо бул. Эгер максат койгонду билбесең, максат кантип коет деген кайзен планирование курсту сатып ал. Же болбосо жашоого бир билим алам десең, моуну сатып аласың да коесуң. Бул уже келип ордуна турат. Анан ушуну ишке ашырабыз. Кеттикпи? Бул жок. Муну иштетип чыгышыбыз керек. Бул менин кемчилигим. Тил табыша алам. Тил иштейт. Бул тил иштегенде кандай иштейт? Тилчи болсоң болот, журналистикага барса болот, переводчица болсоң болот. Кайсы бир тилди үйрөнсөң, оңой жеңил эле кетет. Бул жакшы. Эми могул жерге келгенде 7 деген сан жок. 7 жок. 7 бул Кудайдан берген бензин, энергия. Жок, энергия. Бул энергияга жооп берет, Кудайдан берген бензин. Эртең менен жакшы эле турат, уже кичине түштөн кийин эле ошо мынтип баштайт, потому что энергия жок. А бул энергияны кантип көтөрөбүз? Спорт. Спорт бул жерге ходьба кирет. Жесткая дисциплина кирет. Дисциплина дегенде күнүгө эртең менен басуу, в неделю 3 раза бир какой-то спорттун түрү, же болбосо медитация, визуализация, ушундай бир нерселердин үстүндө иштеп чыгыш керек да. Ошондо биз 7-ни нарабатываем, 7-ни иштеп чыгабыз. 7-ни ошентип иштеп чыгабыз. Андан ары 8 жок. 8 жок. 8 эмне деп атат? 8 результатка чыгуу, результатты көрүү, контроль, бир баскан жерде кайра баспоо. Ошол энергияны берет да, бул жерчи опыт жизни деп коет. Результатты көрбөйсүң, результатка чыкпайсың. Баштайсың, калып кетет, баштайсың, калып кетет, баштайсың, калып кетет. Моментально эсеп кысап жок. Кәдімгі математика жок, моментально. Кейбіреуінде азыр мынча сом сдача берет дейт го. Моментально иштейт. Ошол сенде жок, иштебейт момент. Түшүндүкпү? Бул ошого керек. Могуларды биз иштеп чыгышыбыз керек. Биз сразу өзүм кемчилигимди могу жерден кармайм дагы табышым керек да. Бул бир. Андан кийин 9 жок. Могул жерде 9 жок. Бул 9 эмне дейт? Бул действие, кыймыл, аракет. Басканың, келгенің бары кыймыл, бирок мен моуну жасайм деп туруп, ордуңан туруп жасайбы деген нерсе жок да. Азыр мен сага 7-ни иштеп чыгыш керек, 7-ни иштеп чыгыш керек да, сен азыр барып туруп жасабайсың. Эртең барып залга барып запись кылбайсың. Мен энергиямды көтөрөм деп сразу жасабайсың. Какой-то время аябай керек болгондо эле барбасаң, айла жок эле. А так действие жок. Негизи могу действие, кыймыл аракет кылган учурда гана бизге ар тараптан мүмкүнчүлүктөр келет, возможностьтер. Келаткан возможностьтерди кабыл ала албайсың. Действие жок, аракет жок. Мага алма бушу өзү түшүп келатыр, тосуп алайын деген нерсе жок да. Вот ушуга иштейт. Түшүндүкпү? Бул 9-дун энергиясы. Так, анан Нуркыз деген атты эсептейбиз. Нуркыз канчага чыгат? Нуркыз 7-ге чыгат. 5-ке чыгат, 5-ке чыкса, мисалы, сен бүгүнкү күндө кесибиң кандай? Аниматор, да? Аниматор эмне кылат? Аниматор. Өзүң бул жерде эмне болот атасың? 6-сың. 6 чыгармачыл адам. Аниматорда чыгармачылыкка келет. Эгер сен чыгармачылык менен алектене турган болсоң, Нуркыз деген атың артистизм. Сен жанагы жасап аткан ишиңди күлкүлүү кыла аласың, грустный кыла аласың. Ага сенин энергияң иштейт, потому что атың 5 артистизм. Анан эгер сен атыңды неметен чыгара турган болсоң, атың тез чыгат. Сен артист кылып чыгарат. Ал артист дегенде биз күлкүнчтүү болуп чыкпайбыз. Атың чыгат. Түшүндүңбү? Жөн эле эмес, жасаган ишиңден атың чыгарылат. Атың ушуга иштейт. Ежесекундно өзүңдүн атыңа ыраазычылыгыңды берип,
ушун менен аракет кылган өзүңдүн энергияңды көтөрсөң болот, түшүндүңбү? Анан сага келгенде, сенин энергияңа келгенде, могу линия интеллекта. Линия интеллекта. Сенде линия интеллекта бар. Көбүнчө могу линия жок. Сен кандай могу жерге билимди койдуң, могу аниматорду алдың да. Аниматор деген кесипти алып, ушу менен могу жерге койсоң, автоматически иштейт. Автоматта баш, даанышмандык, мудрость. Түшүндүкпү? Ушул энергия. Сенде билим бар. Ооба, бирок могу даанышмандык энергия ушул жерде иштейт. 4 жок, бирок сен аны сатып алдың да. Аниматорду сатып алдың. Сатып алдың, максатты койдуң бияка ошо. Аниматор менен акча табам, иштейм, белгилүү болом, дүйнө жүзүнө таанылам, деген нерсе сен бияка коесуң. Дайыма моуну койгондо могу автоматтан иштейт. Бунда сенин жылдызың жанат. Түшүндүңбү? Только тогда. А могу энергия жок болгондо буларды биз иштеп чыгышыбыз керек. Эми карап тур. Бул жерге келгенде сен 2003 болгон үчүн же 2003-4 Z деп берип атпай, ошон үчүн силерге жакшы, сенде өтө жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Могуларды сен өзүңдүн энергияң менен ачып кетсең болот. Түшүндүңбү? Могуларды. Ал эми 1009дарга кыйыныраак, ийгиликти жарата албайт. Мындай через труд келет да. А силердики оңой, жеңил эле өтүп кетет. Ушул жөнүндө түшүнүк алдыңбы?